Мынакей, бүгүнкү оюндун соорундары: биринчиге төө экен, экинчиге жасалуу ат, үчүнчүгө тай, төртүнчүгө дагы тай, анан бешинчиге торпок окшойт. Бир өркөчтүү төө экен. Мына Мукаш ажы абабыз, палбан абабыз. Палбандын тамашасын көрүп турабыз. Тамашасы мына 5-5 кылып берип атат, өтө жакшы өтүп атат. Кечээкинде келе албай калдым. Бүгүн биздин Алла насип кылган экен, көрүп атабыз. Бул Аскар палбан менен мен армияга кете электе бирге жүргөм. Армиядан келгенден кийин бул киши менен мен 4-5 жыл бирге кой кыркыштык. Бул киши мени алдыга сүрөп, сен муну маалда совхоз жылда тай коет эле, бизден тай. Алтын кыркымчыга. Ошондо мени 3 жыл бул киши 3 жыл алдыга сүрөп мени чыгарган. 3 жыл катарынан тай алган. Бул киши менен жүдө көңүлүбүз жакын болуп, көп жыл бирге, андан кийин тамашаларда бирге улак чаап жүрдүк. Бул киши өтө ачын ичинде менмин деген кыйын палбандын бири болчу мындай. Мындай палбандар бир экөө эле саналуу болчу маалда. Мына ошол кишиге куран окутуп, кудай кылып, эл чакырып, мына 2 күндөн бери тамаша берип атыптыр. Тамашалары жакшы, тынч өтүп атат. Элдин баары ыраазы болуп атат. Мындан нары дагы ушу элибизде ушундай жакшылыктар, тойлор боло берсин, улактар боло берсин, жаш балдар ойноп калган соорунду тынч аман алып кете беришти Алла насип кылсын. Рахмат, Мукаш ажыба, сизге дагы. Андан кийинки сөздү Каныбек агабыздан. Каныбек агабыз да бул улуттук ат оюндар болгон жерде ушул кишинин башы көрүнүп жүрөт. Ооба. Менен болгом мен. Бул Аскар ака, бул оң солго таанылган киши. Биз ушу улак чаап, бирге эле чабышып калдык, кийин энем эр жетилип, акырындап бул киши оң солго таанылып, жеңишке түшүп, күрөшкө түшүп, ушу кыргыздын наамын алып жүргөн, коргоп жүргөн адамдардан да. Анан эми мына балдары мына ушуга ата баш берип атышат. А мына 5-5 кылып берип атат, элдин баары ыраазы болуп атат, 5-5и жакшы өтүп атат. Эми балдарынын да өмүрү узун болсун, жакшылыктар болсун, мындайын ушундай оюндар кучала берсин. Эми эмне демекпиз, тынч өтсүн, баардыгына тынччылык каалайбыз эми. Анан дагы мен кечээден бери сизди көрүп атам, ушул тамашаны 2 күндөн бери көрүп жүрөсүз дагы. Аттардын деңгээли, балдардын деңгээли өсүү кандай мурдагыга салыштырмалуу? Эми жакшы өнүгүп баратат, аттарды оңдоп атышат. Мына көрдүң, мынау командалар былтыр 2-3 жолу утулду эле, Таластан асап келип алып, мына азыр биринчиликти алып атышат жалаң. Эми бул палбанды палбан кылган ат болот. Ат болбосо бекер. Уулум. Анан эми ушу чыга берсин кыргыздан палбандар. Молодец, сен да мына кыргыз улакчылардын патасы дейсиң. Ушинтип тартып элге кызмат кылып жүрө бер, балдарың улакчы болсун. Мына мен ушул жерде районго дарайлаганда менин ушул үйрөндүм немелер кошпой коюп, Ленин атынан ойноп 7-0гө уруп, анан мен кеткенмин Ошко. Ошко барып, мына Капаш ака, Эргеш акалар болуп, ал жерде да 7 күн чаап биринчиге чыгып кеттик. Ушинтип биринчиликтерди алып жүргөнбүз биз эми. Эми мен эми ушу ат кармайм, ат үзбөйм. Кечээ 2 күндө менин атым чаап атышат азыр. Ооба. Ушундай болдум эми. Сен дагы тилеген максатыңа Рахмат. жаманды көрүп болуп. Рахмат, чоң. Курманбек менен Ачы командасы ойноп атат. Жекеме жекеге чыгышты азыр. Курманбек командасынан ким улак салса казанга 5000 сом деп айтылды азыр. Ач командасы кетти. Салдырбай атат Курманбек командасынын коргонуу бөлүгү. Мыкты иштеп атат. Курманбек командасы Курманбекке 5000 сом экен. Жаш болгону менен өтө мыкты балдар экен. Улак чабам деген балдар экен да, только намыс керек дегендер экен. Ушу жыгылсам дагы, тыгылсам дагы чабам деп атышат го. Ортодон кайра башталды. Жекеме жеке тиреши. Эми телефон менен алыс болуп калатат. Любой эле телефон ушу 10 метрге чейин жакшы алат, нарысын ала албайт. Колдон келишинче тартып атабыз, эми жоктон көрө жогору. Туура түшүнүп көрүп коесуңар ушуну. Мына ушул бала мыкты оюнчу экен да, бирокчу. Курманбектин ушул баласы өтө күчтүү оюнчу экен. Дагы кыял алып жүрүптүр ач командасынан. Айда, айда, эми айда салдың. Защита келип калды. Ой, Кудай сакта. Кыргыз көк бөрүсү опур талдуулугу менен кызыктуу дейт. Тез жардам кызматы каякта жүрөт? Ой, эсинен кетип калды анау. Тез жардам кызматы келди. Курманбек командасынын бир оюнчусу жыгылып калды, аттын түбүндө калып калды. Ден соолук каалайбыз. Бул ушундай эрендердин эр оюну кооптуулугу менен өтө бир башкача оюн. Ошон үчүн эрендердин эр оюну деп буга чыдаган адам чыгат бул майданга. Тайың палбан эми атка эми келишиптир. Кече бир аз оюн кайра ушул жерден башталып атат. Жанда карап туруп. Көк атта тайың защитаны карап атат. Тайың эми атка келишиптир бүгүн. Тайм 2-2. 10 минуттан соң удаление. Салдың, салдың. Салды. Ач командасы салды. Ачы командасына Сукуга 1 балл. Суку салып кетти. Алды, алды. Ачык кайра түшүрүп койду. Мусанын аты укмуш күлүк аты экен. Тегеренип жеткирбей качып келди. Эми кармап калды защитасы. Оюн жекеме жеке ортодон алат азыр. Курманбек аутка чыгып кетти. 5000 сом. 12де Кыял алды дагы ортого чыгып. Жуматаев Кыял. Ортодо Калыс Кайрат ака. Бүгүн финалдык бөлүгү кетти. Булит ыкмасында түшпөй калды. Чат кошоктолуп жыгылып калды. Тургуз эми. Ортодо кетти. Көрүп турабыз, ай, чыкты ана, мына изди көрүп турабыз го. Чыкты. Чыгып кетти кайра, чыгып, ана изи турат. Мында Жомарт ака жаңы атыны Болотбек аксакалдын атына окшотуп атат окшойт. Улакты деп элетип тургузуп үйрөтүп атат. Көрүүчүлөр. Чоң ат экен бирок. Кыргыз атка окшобойт бул. Ушу сырттан келген аттардан жагым. Ачыдан бек ачыптыр паровоз менен. Сала албай калдың. Кармап калышты да нарактан. Коргонуу бөлүгү өтө мыкты ойноп атат да Курманбек командасынын. Жана карат алып чыгыптыр. Кетти. Алданып калды защитадагылар. Могу жалгыз келе атат. Салды. Жок, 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 кармап калды. Ай, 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 болбой калды. Казандын оозунан тайын кармап калды да. Тайыңда экен дагы эле. Тайың, бирок торпок улакты жакшы чапкан бала. Буну дагы жакшы өздөштүрүп чаап жүрөт. Командалык оюнду дагы. Негизинен торпокко өтө палбан бала да. Жалгыз чыгып кетти тайың. Алла де, жаман жыгылды. Жаман жыгылды. Оюн кайрадан тайың жыгылган жерден башталды. Тайың басып берди окшойт. Суурулуп чыккан болсо эле салгыдай көрүнүп турат бу Ачыл командасы. Бакайды окшойт. Салды. Молодец, эй. Бакай салды, Бакай. Ортодон уланат азыр. Ортора калып келип таштагыла. Улакты. Алды, алып кетти Курманбек командасы. 6-номурдагы. Ана кетти. Кетти жалгыз Аткүлүк экен. Жанакы кечеге карат. Сал, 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 Азамат. Эсеп, эсеп. Митас келип 5000 сом алды. Эсеп. Митас. Молодец бала экен. Ат өтө мыкты ат экен. 1 минут убакыт калды. Жерден алып барган бойдон чабуулду улантып барып жыйынтыктады. 5000 сом Митас. Кайрадан Курманбек командасы алды. Да, калды булар. Аутка келе атасыңдар айда. 30 секунд убактыңар калды. Тос, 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 тос. Аутка чыгып кетти. Экинчи таймдын бүтүшүнө 20 секунд убакыт калды. Экинчи тайм башталды. Сука ала албай калдың. Ким көтөрөт? Кашка ат алып кетти. Суку дагы суку алды. Суку мыкты оюнчу болот окшойт бүгүн. Суку. Кой бер эми, аттын оозун кой бер. Аттын оозун кой бер, Суку. Салды, салды, ачылды. Салды Суку. Я, тос. Жок болуп калды. Кайра көтөрдү. Бакай алыптыр жерден. Жерден Бакай алды Кайрат. Сал эми, Бакай. Тос кыла Курманбек. Бека келди, кош такым менен ыргытабы эми булар. Жардамга Бека келди эле. Аутка сүйрөп кетти, болду, чыгарат, сүйрөдү. Чыкпай калыптыр. Бакай ачылдың, жалгыз келдиң да, Бакай. Салды да Бакай. Гол. Бакай. Экинчи минутада. Улак жерде көтөрүлдү. Ким кармады? Кызыл формадан кармаптыр. Кайра түшүп калды. Алды. Курманбек командасынан алды. Кайра ортодон башталды. Аутка чыгып кетти. Күлүк атка пас берди эле Курманбек командасы жана кара атка. Саага Сүрүп чыгарышты аутка. Кайра эми ач командасынын оюнчусу ортодон алды улакты. Булар Сукуну издейт. Сукуга берет азыр. Чабуулчу Бакайга берди. Бакай кетти. Бул дагы гол эсеп болду окшойт. Бакай жалгыз барды. Гол. Алтынчы голду салды Бакай. 4-мүнөтүндө алтынчы гол жаралды. Старттан башталды кайра оюн. Ал, Кучу, Кучу, ал, коч. Күлүк ат, тас калдыңда алганыңда гол болот эле сеники дагы. Ошо кара атты сборный Жалал Абадка алып, республиканский оюндарга барса боло турган ат экен. Эшмурат эңкейип атат. Алды 10. Күлүк ат алдың. Такым менен көтөр эми, такым менен кошуп. Ай, түшүп калды окшойт. Жок, кетти, кетти. О, 4-номерде жаш защитник каттуу кызмат өтөп атат го. Күлүк атка тийди, күлүк атка. Заага сүрөт бирок, заага сүрдү, айттым а. Тут тирешип атат эки ат. Ортонун мыкты аттары экен экөө тең. Алдың, алдың, жетпей калдың, алдың. Бозат эми калды эми. Наркы успай жетпейт эми. Качып кетти атты улактан. Так, так. Алды, алды, алды. 7. Алды, жетти. Минутанын соңуна чыкты. Кайрып кетти. Эшмурат алды не. Кайра Бакай алып алыптыр, бирок Бакайды аутка чыгарышты окшойт. Күлүк ат алдың, күлүк ат. Ай, Эшмурат алыптыр. Голго кетти ушул. Азамат Эшмурат. Тайың өзүнүн атын тапты бирок. 11 мүнөт убактыңар бар, 11 мүнөт. Бека алды. Паровоз, паровоз. 19-мүнөт. Аутка кеттиңер бирок наркыга өтө ыкчам экени такымын таштап алды. Бактыбеке. Бактыбеке пас берди. Ушул дагы салат азыр Бактыбек. Так, так, так. Этиятта. Ай, түшүрүп койдум Бактыбек аттын. Кайра ал, Бактыбек. Катаңы турладың, молодец. Жалгыз кеттиң да. Салды Бакай. Гол. Кире бер. Кир. Удаление. 7-4. 12-мүнөттүн соңуна чык. Ай, Бактыбек атың өтүп кетти. Урдурса да албай сокуй, молодец. Суку. Урдурганына карабай алып кетти. Салды. Салды эсеп. 8-4. 8-4. 13-мүнөт. Суку, суку бүркүт экен, суку. Иле деген бар айтып эле, кыйгыр экен. Алды дагы суку. Суку кайра эле. Суку бүгүн мыкты оюнчу болобу эми. Айда. Чапкенедей жабышты го. 7-номурдагы. Молодец, 9-номур экен. Ушул дагы салына турган улакты болуп калды көрүнөт. Кетти жалгыз суку. Эшмурат тосту. Кайра атты ойнот. Бербей атат, тосуп атат. Коргоочулар кызматын аткарып атат. Кетти, жалгыз келди суку. Бер жактан бир коргоочу жулуп кетти. 10-номур күлүк атка тийди. Күлүк атка тийди. Аутка сүрдү бирокчу. Аутка кеттиң да. Кайра эле суку. Кайра суку илип кетти. Аут экен. Тойда. Бакай эңилдиң, жетти Бакайдын колу. Бека паровоздон эңкейип жетип алды. Молодец, Бека да узун бала бирокчу. Алдың, колдон карма. Жолдош, телефонуң табылды, кел. Жолдош. Кетти Бека. Бакайга пас берди окшойт. Жолдош, телефонуң табылды, мына жерге кел. Оюн бүтөрүнө 2 минутта убакыт калды. Бул эки команда, Курманбек менен Ач командасы 3-4 местолорго ойноп атат. Бактыбек да кетти. Булардын экөөнүн тең байгеси бирдей, бирден тай 100 доллардан. Бирок 3-4 местолорго ойноп атышат. Мындан кийин Жаштык менен Каракөл 1-2 орунга ойлойт. Мынау Курманбектин жаш оюнчусу, иним беркел, кол жакшыбы кол? Кече травма алып калды да оюндан жыгылып. Ден соолугу. Азыр мындан кийин Жаштык менен Каракөл ойнойт. Алардын сооруну биринчиликке түү, экинчиликке жасалып ат. Азыр Улак Бактыбекте минут аз калды. 8-4 эсебинде Ач командасы алдыда. 1 минут убакыт бар. Ох, ударды карачы защитаны. 30 секунд убакыт бар. Ат ойнотуп жүргөн Бактыбек аттын мыктысын минип тур, бул дагы күлүктү өзүнө жарашкан атты. Кичинекей эле бала, тан берем ушул балага күчүнө. Бактыбектин тактикасы оюнду созуктуруп бүтүрүш болду окшойт. 2 1 стоп. Бактыбек, улакты берип кел. Ач командасы утуп чыкты. 3-чү орунду ээледи. Бактыбек. 8-4 эсебинде Ачы командасы. Өткөндө ушул бала автоунаага таштап алган, Ачыда болгон убакта. Жаштык командасы курамы менен таанышабыз. Капитан команда Камчыбеков Акылбек, 90-жылы туулган, красавчик деген ат менен. Экинчи номерде Назаркулов Жолдош, 91-жылы туулган, Рамас деген ат менен. Алмаз уулу Канат, 96-жылы туулган, Геркашка менен. Батырбеков Нурсултан, 93-жылы туулган, Нуркан. Алыкулов Марат, 96-жылы туулган, Акшумкар менен. Шалымбеков Нуртилек, 98-жылы туулган, Күрөң менен. Орозбеков Касым, 97-жылы туулган, Эрке Тору менен. Аркалыков Бексултан, 2002-жылы туулган, Бойко менен. Касымов Арген, 95-жылы Ракета менен. Супатаев Расул, 2001-жылы туулган, Карыштыр менен. Карабаев Кыяз, 91-жылы Мырза Тору менен. Карабаев Марсель, 89-жылы Малой менен. Мавлетали уулу Манас, 95-жылы туулган, Мерлин менен. Абдыкадыров К, 2000-жылы туулган, Шторм менен. Үсөн уулу Жаныбек, 90 Кайрат. 20 минуттан 3 тайм болот. Урушпай, согушпай. Амин. Амин. Аллаху акбар. Үч уткула, тынч, аман, бойдогуктан сырткары оюн көрсөтүп бергиле. Старт башталды. Марат алды. Аутка чыгып кетти да. Марат, Алмаз уулу Марат. Биринчи жекеме-жеке башталды. Арген Абдуллаев экен ортодо. Көк ат менен. Көк ат ортону бергидей эмес. Мен эми өзүм көргөн нерсени силерге көрсөтөйүн деп атам. Мен өзүм мындай блогер деп деле эсептебейм. Мен көрөрман катары элемин бул ат оюндарында. Ошондуктан сапаты жакшы болбосо туура түшүнөсүңөр. Любой эле телефон 5-10 метрден нарысын жакшы алып бере албайт экен. Силер колдоп жакшылап Канал өнүксө, анан камера самераларды дагы кошсок керек деп ойлойм. Анан мен бул жерде өзүмдү блогер катары эмес, күйөрман катары эле өзүм көргөн оюндарды силер менен бөлүшкүм келип эле тартып атам. Буюрса, кышы менен тартып чыгабыз оюндарды. Кара Көлдөн Мукаш жулуп алды. Төрөгелди уулу Мухаммед. Кашкатаректен болсо керек эле Мукаш. Кетти ушул, жалгыз кетти, салды ушул жаштык Мукаш. Салды, салды, жалгыз барды. Молодец, салды, салды. 1 минут 58 секундада Мукаш Мухаммед уулу. О, ажы, таныйм. Алды, алды, акышпы? Ким мына бул? Кашкатта башка экен, эме экен? Аут, аут. Күчтүү оюн болот бүгүн буюрса, ушул эки команда бири-бири менен катуу тирешет. Ажыбы? Ортодон дагы Арген алды. Жана Кара Көлдүн жигити ал сонун алмаштырды го. Кара Көлдүн оюнчусу дагы бош келбей атат. Дагы Аргендин такымынан жулуп алыш дагы бар. Арген өтө карылуу, олбурлуу жигит, жаш болсо дагы. Кара Көлдүн оюнчусу дагы мыктылыгын көрсөтүп атат. Таш билек экен Кара Көлдүн оюнчусу дагы. Гол. Арген. Арген. Жыйынтыктады, ортодон алган бойдон апарып салды. Старт кетти. Жок, токтот. Эй, свисток менен токтот, токтот. Токто, токто, токто. Баштагыла. Старт кетти, ким алат экен жерден? Жакып элдин Жакып. Бур, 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 бур. Жакып алды, Жакып. Аутка сүрдүң бирок. Аутка чыгып кеткенине байланыштуу дагы ортодон оюн уланат. Биринчи, жетинчи номердеги Кара Көлдүн оюнчусу алып кетти кирип эле. Жакшы тактиканы колдонду. Көк атты сура албашын билди да. Ат учкаяк экен. Жалгыз келе атат. Супатаев Расул урунуп калбай буйтап. Жалгыз келдиң, салдың. Сал, сал, сал. Ой, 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 аз калдың да бала Расул. Сырга түшүп калды. Жашты калды кайра Канат. Оюн ортодон уланууда. Жаштыктын оюнчусу көтөргөн экен, аркылар Кара Көлдүн оюнчулары кармап калды. Акыш, Акыш. Акыш, атың дагы жакшы экен, Акыш, өзүң дагы. Канат кетти алдыга. Алмаз уулу Канат жалгыз бара айтат, бул 99,1 гол. Анык гол. Түшүп калды, ала албай калды. Кайра эле жашты калды. Талант кетти жалгыз. Жок. Жок, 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 алып кетти. Көл салды. Кара Көл салды. 1-1. 12 минуттан 7000 пулун алып кет, ким гол салса дагы. 2-1 болду. Кара Көлдөн. Аты айылдарлап качып кетти. Старт. Алдың. Мукаш алды окшойт. Марат алды кайра. Кетти голго. Марат. Шумкар чапкан ат. Ат оюн отуп алды атат, тактика колдонуп атат Марат. Жолун ачат азыр коргоочулар. Анан жалгыз да барып салганы. Ошол ойду ойлоп атат окшойт. Кетти биякта эки коргоочу. Жолун ачкан аракет кылып атат да Мараттын. Эки коргоочу. Тактикалык жүрүш жакшы жыйынтык берсе, азыр дагы гол улак салган турат. Марат келди жалгыз. Мынакей, Мараттын тактикалык планы ишке ашып кетти. Т деген бала экен. Абдыкадыров. Я, болго болго. Карап турам эй мына. Судья ака, чыккандан көтөрүңүзчү. Ооба. Алып кетти Жакып. Жакып үчүнчү номер эмеге, канатка өткөрүп бериптир да Жакып. Канат жалгыз келе жатасың. Алла де. Алла де, өзүңү сакта, ден соолук керек. Мындан оюндар дагы бар, мындан башка дагы. Кармап калышты коргонуу бөлүгү. Алып кетти Каракөл. Алып кетти. Бирок аутка. Ушул көрбөсөк дагы чабуулдун жыйынтыгын узактан көрүп коелу. Барганга мүмкүнчүлүк болбоду. Салды. Салды Каракөл. Азаматсыңар, жигиттер. Эринис экен. Жаштык командасынан салды. Салды. 5-чи голду 15 минутада жаратты. Старт. Зулум алды болчу. Аутка чыгып кетти Зулум. Ортодон оюн уланууда. Арген эңкейип атат. Арген оң сол, разница жок экен, ала берет экен. Анакей казак туугандарынын палбандарынын сүрөттөрүн профилиңерге коюп алган кыргыздын мырзалары мына ушундай өзүбүздө дагы мен деген Орто Азиянын деңгээлинде мыкты палбандар бар. Ушундай өзүбүздүн палбандарды колдоп, моралдык жактан колдоо көрсөтсөңөр, булар дагы да өсөт. Анан Галымжандын сүрөтүнү профилиңерге коюп алгандар, эркекче эле айтам. Силер эмне десем эми биягына капа болбойсуңар. Жаман сөздөр чыгып кетпесин. Жолдош кетти, жалгыз кетти, жок бирөө тосуп чыгып калды жолунан. Бирок салды. Секин акырын. Жолдош Назаркулов. Акырын салып койду. 18. Я, назад. Я, свисток болгон жок. Алып кетти Жаштык кайра. Марат алды кайра эми. Марат. Айда эми. Маникер менен келишип калып. Негизи бул Марат дагы аттандабай чабат. Ооба. Оюн башталып кетти эле, Кайрат ака да тим койду анан. Ачты, салды. Сал, эч ким жок. Вай, керемет салым болду экен. Салып койду го. 1 минут убактыңар калды. Экинчи тайм башталды. Жаштык команда салды да. Жаштык алды. Кайра түшүп калды окшойт. Зулум бутуңуз өңүнөн чыгып кетти окшойт. Арген экен жети. Рамос менен кетти Арген. Гол болуп кетти ушул дагы. Анык гол болду. Өзү кошо келип кетти. Жаштык эңилди. Мукаш экен, Мукаш алды. Мукаш. Ону толук кармап алыптыр Каракөл. Алып чыгат муну зага. Экөө тең улак менен болуп калды, зага кетет анык. Точно зага. Жолдош ортодон алып канатка берди. Бул дагы голго кетти. Анык эле гол. Катуу барып атасың секин. Алла. Гол. Гол. Азамат экен. Жетти голго дагы. Эрнест. Салды. Окшобой калды. Кайра сая турган болду атты. Аттар дагы куп үйрөнүп бирек. Таластын, Чүйдүн аттарындай сайып атат казанга келип. Ажолов тосулуп калды алдынан, эми кош такым менен сала турган болуп калышты окшойт. Коробка ыкмасында келе жатышат жаштыктын балдары. Коробка менен булардын коргонуусун жарып өттү. Эми салат, эми сал, эми үчөөң бир жердесиң, эми сала албайсың, ортодон кирип калды Каракөлдүн оюнчусу. Жетип калдың казанга, атты буйтатып сал эми кайра. Бирок жаштыктын баласы да катуу кармап алыптыр толук. Эки сан колунда экен. Азамат бербеди берки Каракөлдүн баласы. Жолдун ачылышын күтүп атат. Каракөлдүн оюнчусунан алып койду жаштык. Азыр суурулса ушул жака кайтып келишет азыр. Бирок аутка кетти окшойт. Арген экен, аутка кетти. Аут. Акыш пас берди Аргенге. Секин кел. Уа, Азамат. Керемет кооз көрүнүштөрдү, кызыктуу учурларды элге тартуулап атат бул командалар. Көлдүн оюнчусу алды эле, аутка чыгарып койду бирокчу. Ортодон Каракөлдүн оюнчусу жеңип чыкты. Ух, катуу урдуруп койду. Жакып экен, Жакып. Бул Жакып 2-3 жыл мурун 1 миллионго, 1,5 миллионго ат саткан, өзү өспүрүм кылып чоңойтуп, бирөөнүн бир жакшы атына бейсин койдуруп. Чакан тору менен келди. Салды Жакып, Акыш жардам берди, Акыш. Акыш защитаны бүгүн мыкты карады. Улак чытыра үзүлчүдөй болуп атат го палбандардын тартышынан. Арген дагы кетти. Гол да бул. Гол. Старттан башталды. 12 гол салып койду. Бул убакка чейин жаштык. Өтө эле ири эсеп менен алдыга чыгып кетишти жаштык командасы. Жаштыктын колу жетти дагы улака. Ат дөбөлөп калды. Дагы жаштыктын баласы көтөрдү. Мындай тартышта текени үзүп алат да бул палбандар. Талант алды, такымга басты. Такымды кошуп жүрдү талант тартып туруп. Максат уулу Талант. Ак Элбек. Торпок 100 доллар. Базар коргондон келген. Куттуктайбыз. Ак Элбек командасы. Кечээ булар эле болуп кетишкен. Бүгүн да федерация, Базар федерациясы Айбек кабыл алат. Уулу Дастан катышат, уулдары. Чоң палвандар, чоң палвандар. Адам түшүрбөй деле тай алса болот өзү. Рахмат ушул мааракени өткөргөн абалар, аксакалдар, акалар, ушинтип эл бириктирип жүрө бериңиздер. Ушу абабыздын жаткан жери жай болсун. Аллаху. Үчүнчү орунду ээлеген Ачы командасы. Бир той 100 доллар. Табайыкке сыйлайт. Тыны тайларды тайды балдарга бөлүп бер, шатыра калып барып байлап койбой. Кайын журтта жакшы көбөйтүп иш дейт. Тыны бир жер. Ассалому алейкум. Ака, рахмат, ушу жакшы оюн болду, эң жакшысы. Күчтүүсү жеңсин, ака, бери. Силерге, Дастан ака, рахмат чоң, ушунча оюн кылып, ушунча адам башын бириктиргениңерге. Алла ыраазы болсун, ака. Каракөл. Токулов ат 100 доллар. Каракөлгө жасалып ат 100 доллар. Кел, бала. Силерге рахмат, оюн өткөргөнүңөр үчүн. Рахмат, бала. Каракөл. Бир той 100 доллар. Эниси эгембер сыйлайт. Балдардын баардыгын ута берип жаман көрүнүп калышыңар. Карачы, кол чапкысы келбей. Бөлө кулук болсун, кулук болсун. Төө, төө. Урматтуу балбандар, урматтуу көрүүчүлөр, ушул мааракенин күбөлөрү, бүгүн мен ойлойм, эң кубанычтуу күн. Балбандын балбаны, аттын атты утту деп эсептеймин. Себеби бул жердеги алып баруучудан баштап калыстар таш жарган кылдай калыстыкты, таразыдай теңдикти 2 күндөн бери баалап, бүгүн мына орундарды койду. Урматтуу балбандар, биз кечээ да сөзүмдө айттым эле, ушундай мааракелер бул көп болсо, силердин араңыздардан Кыргызстанга татыктуу балбандар чыгып калат. Андан сырткары биз могу ипподромубуздун келечегине дагы салым кошобуз. Ошондуктан мына кечээ өзүңүздөр көрдүңүздөр, Кыргызстанга, Казакстанга, Өзбекстанга, даже Россияга чейин белгилүү болгон балбан Бегибай балбан келип дагы өзүнүн ыраазычылыгын билгизип, андан тышкары райондук администрациясы, спорт комитети, көкбөрүнүн жетекчилери, ипподромдун администрациясы баардыгы ушу 2 күндүк мааракеге ыраазы болуп, рахматын айтып жатышат. Мен ойлойм, биздин эл ата бабабыздан калган салтты улайбыз. Бекем ден соолук каалайм, балбандар. Иштериңиздерде ийгилик, ушундай мааракелерде ак ойноп, ак жеңишке жетип жүрө бериңиздер. Биринчи орунду алган команда Жаштык командасы. Келечегиңер кең болсун, үй бүлөңөрдө тынччылык болсун. Ушундай билектүү балбан болуп, элдин арасында кадыр баркка жетип жүрө бергиле. Амин. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат, кол чаптырбайсыңарбы? Ассалому алейкум, туугандар. Ушу оюн жакшы өттү. Рахмат, акалар, ушинтип оюн кылып бергенге. Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Рахмат. Уюштуруу тобунун башында турган Кайрат ажы баш болгон ушу жээндериме да чоң рахмат. Ушинтип Жөө эле жетелегиң, жөө. Жөө эле жетелесе керек. Бүт аттар жүрүшөт азыр. Я мынандай. Кана, эми бир Балдара жетелесе. Рахмат, рахмат. Түйөнү биз мурун түшөгөн берсекпи же 5-5 берсекпи деп туруп, 5-5ке оогон ушул Аскар Жестенин балдарына чоң рахмат. Буга элдин баардыгы ыраазы болуп атат. Ыраазы болгону ушул, баардыгы кол чаап, аламан болгондо кандай болот эле, эң туура эрежелүү оюн экен дейт. Бир башынан баштап дуа. Ушул палвандын жакын элесине арналган бүгүнкү эрежелүү көк бөрү 5-5 оюну ушундай байгелерди тапшырып бүтүп, салтанаттуу түрдө ушундай дуба кылган учурубуз. Жамаат, элибиз, журтубуз аман болсун, жакшылыкта болсун. Алла Таала субханала ва таала баардыгыбыздын, жамаатыбыздын мурунку жана кийинки, эски жаңы, билип кылган, билбестиктен кылган, чоң жана кичине, жашыруун жана ачык кылган күнөөлөрдү Алла Таала кечирсин. Алла Таала элибизге, журтубузга тынччылык берсин, элибиз ооматтуу болсун. Ат майданда дайыма ушундай ат жалында жүргөн жигиттерибиз көп болсун. Биздин элден, биздин журттан ушундай республикага аттанган, республиканын намызын алган Жалал Абадтын билеги чоң палвандар биздин намызыбызды көтөрүп көп болсун. Халкыбызга тынччылык болсун, уткан байгегер аман болсун, куллук болсун. Келген наркы өйдөн, берки өйдөн келген жамаат, эли журтубуз менен аман болойлу, тынч болойлу. Ушундай эрежелүү, таза көк бөрүм мааракелерибиз эли журтубузда көп болсун, эл журт тынч болсун. Алла Таала убада кылган жакшылыктарынан жамаатыбызга Алла Таала насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Мынакей, достор, бүгүнкү өткөн маареке да бүттү. Биринчи орунду Жаштык командасы, экинчи орунду Кара Көл, үчүнчү орунду Ачык командасы, төртүнчү орунду Базар Коргон алды. Анан мынау Жаштык командасын түптөп, түйшүгүн тартып, ысык суугуна чыдап жүргөн Марат Калымбетов деген агабыз бар. Ушул кыргыздын улуттук ат оюндарына кошкон салымы ат көтөргүс. Ошол агабыздын бүгүн командасы биринчи орунга чыгып турат. Анда эмесе мен агамы куттуктап, агаман бир эки ооз сөз уксам. Ассалому алейкум, Марат ага. Биринчиден, куттуктайм командаңыздын жеңиши менен. Ушул оюндар тууралуу, балдарыңыз, командаңыз тууралуу, бүгүнкү болуп өткөн оюн тууралуу токтолуп, бир кененирээк айтып өтсөңүз. Бүгүнкү оюндарга алсак, кечээ оюн башталган. Ушул бир агабыз атасына аш берип, аламан булактын ордуна ушул казанга чаптырам, командалык оюн кылам деп, ушуну биз менен кеңешип, баардыгы менен сүйлөшүп, анан ушул оюнга өткөнбүз. Оюндар жакшы өттү, сегиз команда катышты. Мен өзү көк бөрү федерациянын вице президентимин. Анан баардыгыбыз ушул Жаштык команданы жетектеп жүргөнүмө 4 жыл болду. Түштүк регионунда чемпион болгон Ноорузда булар кичи көчмөндөргө катышкан, областтын биринчилигинде жүрүшөт. Бул оюн жакшы оюн өттү, баардыгы ынтымакта, тынччылыкта оюн болду. Ушул балдар күчтүү экен, жеңишти. Баардык командалар эле күчтүү командалар келишти. Эми жаңы командалар бар экен, жаш командалар бар экен. Кийинки жылдары буюрса, алар дагы чемпион болушат, тажрыйбаларын өстүрсө. Булар эми, бул жигиттер тажрыйбалуу жигиттер, жогорку лигага ойноп жүргөн жигиттер. Ошонун биздин өзүбүздүн чеберчилик, мындай профессия эмеси менен ашты эме кылган үчүн ушул утуп алышты окшойт. Анан ошол бизге ийгилик эме болгон экен, жылмайган экен, биз утуп алдык, биздин команда утту. Алла Таала бизге буйруган экен, биз уттук. Рахмат, Марат ага. Дагы да мындан ары да командаңызды күчтөп, ушул улуттук ат оюндарга салымыңызды кошо бериң. Сизге чоң рахмат. Рахмат. Анан экинчи сөздү ушул Жаштык командасынын тренери катары жүргөн агабыздан дагы бир эки ооз сөз уксак. Кандай турасыз? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Бүгүнкү оюн тууралуу, купулуңузга толду аттарыңыз, балдарыңыз. Бүгүнкү оюн тууралуу айтсам, бүгүнкү оюн өтө жакшы оюн болду. Күчтүүлөр мына биз жака жылмайып калган экен, утушту балдар. Ушу Марат досуму жанында, ушу жанында достору аттарды күчтөп, эми али бир муштум неме дегенде, эки биргет дегендей, ушу досум жанында достору аттарды алып беришип, анан бир укабыз жакында дагы жаңы ат алып келди. Демөөрчүлөр көбөйдү. Демөөрчүлөр көбөйүп кетти. Жакшы, кудай кааласа, дагы мындан дагы күчтөнөт аттар. Бул да болсо биздин жергебизде ушул командалык оюнга бөлүнүп аткан көңүл дагы барган сайын. Күчөп баратат. Жакшы, буюрса, жакшы баардыгы. Анан бул күнкү күндөгү, кечээ 2 күндөн бери оюн өттү. Анан ушул балдардын деңгээли, аттардын деңгээли бүт эле жалпы команда боюнча жылдан жылга салыштырмалуу кандай деп ойлойсуз? Быйыл жылдан жылга жакшы, командалар күчтөнүптүр, аттар, жаңы аттар келиптир. Ачындын балдары атап келишиптир, класстан үч төрт атап келиптир, ортого аттар алып келишиптир, башка командалар дагы аттарды алып алып, жакшы, жылдан жылга оюн күчөп атат. Кудай кааласа, дагы мындан дагы чоң чоң оюндар болот, ошого дагы эми жакшы жакшы жаңы аттарды күтөбүз, демөөрчүлөр көбөйүп атат. Ушул, рахмат баарыңыздарга. Рахмат. Сиз дагы республикалык деңгээлге балдарыңызды даярдап, Жалал Абадтын атынан намысын коргоп чыга беришиңиздерге биз тилектешпиз, аке. Ийгилик силерге дагы. Ушу мыкты чабуучулардын бири болгон Марат балбандан дагы бир эки сөз угайлы оюн тууралуу. Марат балбан, оюн кандай болду? Ассалому алейкум, урматтуу сүйүүчүлөр! Бүгүн жакшы оюн болду. Кудайым биз таманга буйрук болгон экен, биз жеңишке жеттик. Ушу эл журтубуз тынч болсун, заманыбыз тынч болсун. Ушундай кыргыздын көк бөрү оюну дайым уланып жүрөбүз. Кыргыздын чыган жерлери көп болсун. Рахмат сага дагы. Сен да ат жалын ийгиликтер жарата бер. Кыргыздын көк бөрү оюну дүйнөгө кулачын жайып, арышың кенен деп өнүгө берсин. Достор, бүгүнкү күндүн дагы мыкты оюнчуларынын бири Арген чемпион болду. Бул инем жакында эле Кыргызстандын эрең иш боюнча чемпиону болду. Арген, ассалому алейкум! Биринчиден, куттуктайм, инем, чемпион болушуң менен эң иш боюнча. Анан экинчиден, бүгүнкү оюн тууралуу сен дагы бир аз айтып өтсөң. Оюн жакшы болду, аябай сонун оюн болду. Быйылкы жылдын эми биринчи жолу өттү, башталышы, бул эми башталышы деп ойлойбуз. Жакшы оюндар эми боло берсин, биз тарапта экен. Суретке тартып койчу бизди. Эрмек, токтоп турчу. Рахмат, иним, ийгилик сага дагы, ийгиликтерди жарата бер. Бүгүнкү оюндун башкы калысы жана уюштуруучусу Кайрат агабыздан дагы сурасак бүгүнкү оюн тууралуу. Ага, 2 күн мына жакшы оюн өттү. Бүгүн жыйынтыктоочу күнү болуп, байгелер берилди. Кандай болду сиздин оюңузча оюн? Бисмилля рахмани рахим. Оюнубуз өтө жогорку деңгээлде өтүп кетти, алхамдулилля, Алланын жардамы менен. Оюнчулар да бир элге жакшы оюн көргөзүштү, алхамдулилля. Мына ошо аталган мааракеге, аталган ошо кишинин намына аталган оюнубуздун бүт байгелерин азыр тапшырып бүтүп, ошо бири бирибизди куттуктап, сонун болуп, жакшы маанайда турган жайыбыз. Сага да рахмат, укам, Алла ыраазы болсун. Эли журт баары аман болсун, кудай кааласа, кыргыз элим дөөлөттүү болсун. Ошо падышабыз, анын жан жөөкөрлөрү, бүт баарын Алланын жардамы болсун, өнүп өссүн Кыргызстаныбыз, жакшылык күндөрү болсун. Байыркы ата бабабыздын жолун улап, ушу көк бөрүнү кудай кааласа мындан да ары жакшы өнүктүрүп кетебиз деген жакшы ой тилек бар. Эл журт баары аман болсун, ушундай көп оюндар өтө берсин. Сага да ишиңе ийгилик. Рахмат. Кам болбо, эл журттун алдында ушундай жүзүң жарык болуп, жакшы маанайда элге кызмат кылып жүрө бер, кам болбосун. Алла ыраазы болсун, оюндар көп болсун. Алла.